Ракиев жана дин аалымдары COVID-19 каршы вакцина алды. Бүгүн Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгынын башчысы Замир Ракиев Бишкектеги эмдөө пунктларынын биринен коронавирус оорусуна каршы вакцина алды. Бул тууралуу муфтияттын маалымат кызматы билдирди. Ошондой эле аалымдар кеңешинин мүчөлөрү, Кыргызстан Ислам университетинин проректору жана мугалимдери, Бишкек шаардык казыятынын имамдары эмдөөдөн өтүшкөн. Эскерте кетсек, кечээ 14-июлда Кыргызстан мусулмандарынын аалымдар кеңеши COVID-19 иллетине каршы эмдөө боюнча фатвасын чыгарган. Анда оорунун алдын алуу үчүн ыктыярдуу түрдө вакцина алуунун маанилүү экендиги белгиленген. Булак Спутник KG. Жапаров Текебаевду соттогон судья Жаңыл Мамбеталы кызматтан бошотулду. Жогорку соттун судьясы Жаңыл Мамбеталы кызматынан бошотулду. Президенттин парламенттеги өкүлү Анарбек Калматов аталган судья өз ыктыяры менен арыз жазганын айтып, кызматтан бошотуп берүүнү депутаттардан суранды. Эл өкүлү Ирина Карамушкина судья Жаңыл Мамбеталы мурда азыркы президент Садыр Жапаровго эркинен ажыратуу өкүмүн чыгарганын айтып, өч алуу болуп жаткан жокпу деп сурады. Президенттин өкүлү судья өз ыктыяры менен кетип жатканын билдирди. Натыйжада 60 депутаттын макулдугу менен судьялыктан бошотулду. Белгилей кетсек, Жаңыл Мамбеталы буга чейин президент Садыр Жапаровду саясатчылар Өмүрбек Текебаев, Аида Салянова, Данияр Нарымбаев менен Хажимурат Коркмазовду соттогон. Булак Спутник KG. Рыскелди Момбеков жаңы мыйзам менен парламентке бандиттер, олигархтар эле келет. Парламент депутаты Рыскелди Момбеков президенти жана жогорку кеңештин депутаттарын шайлоо жөнүндөгү жаңы мыйзам долбоору Кыргызстанда саясий туруктуулукка кедергисин тийгизерин айтты. Бул тууралуу ал жогорку кеңештин 15-июлдагы жыйынында билдирди. Бул мыйзам эмес, резолюция. Ал эми революция менен резолюциянын арасында бир эле тамга бар. Бул мыйзам менен парламентке жаштар келе албайт. Базаркомдор, банкирлер, бандиттер, олигархтар келет. Ушул мыйзам менен башка ким кантип келет? Ким кепилдик берет? Эч ким деди. Жогорку кеңеште бүгүн шайлоо мыйзамдары талкууланды. Документти президенттин буйругу менен түзүлгөн жумушчу эксперттик топ жазган. Анын автору катары президент көрсөтүлгөн. Булак Назар Ньюс KG. Каныбек Осмоналиевдин инеси агама эмне болгонун, эмнеге Касмамбетов асылып жатканын билбейм. Ош облусунун губернатору Каныбек Осмоналиевдин билдирүүсүнө инеси жооп кайтарды. Белгилей кетсе, Каныбек Осмоналиев министрлер кабинетинин төрагасы Улукбек Мариповдун кеңешчиси болуп иштеген кызматынан кетүү тууралуу арыз жазганын жарыялаган. Анткени анын айтымында катуу кысым болууда. Ошондой эле ал президенттик администрациянын башчысы Сүйүнбек Касмамбетов акыркы учурда бийликти басып алып, Садыр Жапаровду жаманатты кыла баштаганын билдирген. Бул боюнча анын бир тууган инеси Ош облусунун губернатору Жарасул Осмоналиев эч нерсеге түшүнбөй калганын айтты. Мен агамдын маегин окуп, билдирүүлөрүнө абдан таң калдым. Ал эмнегедир Сүйүнбек Касмамбетовго асылыптыр. Ал мени кызматтан алып салышты дептир. Бирок мен иштеп эле жатам. Кетүү тууралуу ой деле жок. Мен агам менен байланышууга аракеттендим, бирок болгон жок. Мен анын жубайы, баласы менен байланыштым. Эч кимиси иштен кетишпептир. Баары мурдагы ордуларында тынч эле иштеп жатышат, деди ал. Эске салса, Каныбек Осмоналиев бийликтин кысымы бир тууган энесин кызматтан алып койгонун жана уулу менен аялына да иштен кет деген талап коюлуп жатканын билдирген. Булак Назар Ньюс KG.